сүйет, бирок кыз сүйбөйт. Сен тиги мен тинтип койдуң, бул мен мынтип койдуң. Азыркы заманда мындай жөндөн жөн эле ошондой түшүнбөстүктөр көп болуп атат. Бул бирден бир себеп туура айтып кетти. Эрте үйлөнгөндүн себеби да болуп эсептелинет. Бул жакта деген чыныгы сүйүү болбогон убакта гана ошондой проблемалар чыгат да. Мисалы урушканга повод таппаган адамдар да бар. Мындай чымындап тургандар. Ошондой адамдар мисалы урушканга повод таппай эле, сен тиги менен тинтип койдуң, бул менен мынтип койдуң, сен тиге салам берип салдың, эмне аны менен сүйлөшүп атасың деген адамдар да кездешет. Бул жерде жалгыз эле балдарда эле, жалгыз эле кыздарда гана күнөө боло бербейт. Эки тарапта тең күнөө болушу мүмкүн. Анткени себеби бул жерде азыр бардыгы эле сиз айтып атпайсызбы? Сен мен азыр албасаң мен өлүп калам, мен азыр сени албасам мен азыр муну өлөм, анан чактан секирем. Бул нерсе кандайдыр бир модага айланган нерсеге окшош да. Бул жакта мындай түшүнбөстүк бар да. Бала сүйөт, бирок кыз сүйбөйт. Кыз сүйөт же бала сүйбөйт. Ушундай түшүнбөстүктөн улам ушундай кандай бир проблемалар келип чыгат да өзүнчө жекече. Бул жакта деген чыныгы бул главный проблема чыныгы сүйүүнүн жоктугунан ушундай көптөгөн уруш талаш проблемалар чыгып атат. Мээрим, мисалы ошол чыныгы сүйүү деп атпайбы? Ошол чыныгы сүйүү деген кандай болуш керек? Мисалы азыркы силер сүйлөшүп аткан чыныгы сүйүүбү же жөн эле ашыктыкпы? Же кандай бул чыныгы сүйүү деп эмнени айтабыз? Буюрса азыр эж агайлар да бир толуктап айтып берет го. Чыныгы сүйүү бул бала менен кыздын ортосундагы байланыш. Байланыш бул бири бирине түшүнүш керек да, бири биринчи. Бири бирин эгерде ал кыз менен бала бири бирин аябай жакшы, бири бирин жакшы түшүнсө, анда бул чыныгы сүйүү деп эсептөөгө болот. Ошол жакшы түшүнүш керек деп атпайбы? Ошол учурда ким балдар көбүрөөк жакшы түшүнүш керекпи же кыздарбы? Экөө тең бири бирин жакшы түшүнүш керек.